Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Бүгүн сиздер менен поясонго адрес толтурууну үйрөнөбүз. Сиздерге дал ушундай Кытайда склад адреси берилген, WhatsApp группалардан же Telegram баракчадан карасаңыз болот. Буну көчүрүп алабыз. Көчүрмөсүн Poisonго киребиз. Бул жердеги жеке кабинетке өтөбүз. Ал жактан настройка бөлүмүнө көтөрөбүз жогоруга. Настройка бөлүмүн баса турган болсок, бизде төртүнчү бөлүм, адрес толтуруу бөлүмү. Бул жерде бизде адрес жок, жаңыдан толтурабыз. Бул жазууну басып, биз көчүрүп келген сөзүбүздү бул жерге калтырабыз, вставить этишибиз керек. Эми бул толуктай жайгашышы үчүн бул түбүндө көк батырманы басабыз. Мынакей, бул жака жогорку адресибиз толуп калды. Эми баамдасаңыздар, бул жер Кыргызстан болуп калды. Бул жерди Кытай кылып тандап коюшубуз керек болот. Стрелканы басып, үстүнө жылып, эң жогоруда, мынакей, Кытайды тандап коебуз. Андан кийин бул жанында көк батырманы басабыз. Эми бизге жеке кодубузду алып келүүбүз кажет. WhatsAppка кайтып, жеке кодубузду алабыз. Кайра Poisonго кайтабыз. Жеке кодду толук жазганда батпай калгандыктан, жеке кодубуздун жарымын төмөнгө жазабыз. Башында жылдызча болгон тамганы көчүрүп алышыбыз шарт болот. Буну копировать кылып алабыз жана бул жерге төмөнгө кайтабыз. Бул жерге копировать кылып келген тамгабызды коебуз. Андан кийин жеке кодубуздун жарымы, номерибизди толуктай жазабыз. Эми бул көк батырманы басып, сактап койсок болот. Баары так, туура болду. Мынакей, Poison сайтыбызга Кытайда складыбыздын адреси так, туура толду. Эгерде сизде дагы башка карголор боло турган болсо, түбүнө галочка калтырып койсоңуз, сиздин галочкаңыз кайсы склад адресинин түбүндө турган болсо, ошол склад менен келет. Ассалому алейкум, аман туруңуздар.